Примерно 500. 500 кişi işleydi. Не сальчат еще, Вещи, тоже женские. Ne lazım? Hele çok böyle kalabalık tavarın arkasından. Çok işte ki bak. Артынан geldi de kaçarçı. Ana bilmeksin ne oldu. А көп кишиник эле эмне деп айтат жатат? О, көп кишини каптыр. А буга чейин дагы өрт болгон деп айтып атат да? Жок болгон эмес. Билбейсиз ал боюнча. А сиздер кайсы жерде турасыз делеңиз? Мынага. А товарыңыздар көрсөтүп бериңиз. Күйүп кетти бар. Endile özüm bilbeyim, gelsem ele montur büyük kettir. Ertengleyin saat 9'larda ketip baratkan men soğuk soğuyla turgan. Artçaktan geldi deyip Macar'ın vardığı. Siz өзүңүз кайсы жерде турасыз? Na ikinci mesle ma ikinci konteyner. Товарларыңарды алып чыгып калдыңыз. Na tavan teң jarımısı büyük kettir. Şu men iki kreditim var. Kantip төлeyemem mi bilbeyim. Başım жетпейт бугачы. Тоқтан чыккан го дейм. Сеткине чыккан го дейм. Тоштасын биле элекпиз бирок. Ошол жерде жүрөбүз башталгандан баштап. Эмеден базар администрациясы кезиктүүбү? Жардам берип кабар бере атышабы? Билбейм, жүрсө керек го эми көпчүлүктө билмей калат экен ким экенин тааныбайбыз да. Эл жардам берип. Келип эле алып чыгышып, сооп иш кылышты көп элечи. Буга чейин дагы өрт чыккан деп айтып атат башкача. Ошондой болду. Буга чейин бирок көрө элекпиз биз деле 4-5-6 жылдан бери ушул жакта жүрөбүз. Буга чейин мен көрө элекмин анан. Эми элдер жаман эле болду негизи. Көбүнүн кредити бар экен, кредитке алып 3-4 месталар бар экен. Билагандар жаман эле болот. Биздин өкмөттөн эми жардам болсо, буюрса бардыгын ордуна келтирип атат. Жумушка чыккан эмес келеңер. Жок, шашпай чыкчубуз анан билерде. Канча кишиник болушу мүмкүн бул жолу? Миллион вообще эле. Мурткаларчы бир пачкасы 15 000 турат. Ошолордун баары эмне болду? Жок да. Аз күйүп кетти деп толук Күйдү да. Охраналар бар болчу, билбейм, охраналар эмне кылды. Толтура эле болчу. Суук менен жылыткычтарды күйгүзчү деген? Жок, эчтеке жок болчу. Обогреватель жок болчу, только товар турчу. Болгон лампочка күйүп турчу ошо, башка эчтеке жок болду. Кыздар багыштан эптеп, тирлик кылып атат эле, бала чакасын багып атат эле. Квартирада жүрчү эле. Эми кандай акыбалда болот? Жаман эле болду айланайын. Кыйын болду. Азыр эми мыйзам айтышынбай да компенсация өрттөн ошол өзүнүн имуществосун баягы үй жайын камсыздандыруу азыр мыйзам 2 жылдан бери иштеп атат. Ошол жол менен баш керек. Ата компенсация ушундай болот. Өрттүн чыгуусуна эмне себеп болуп турат? Азыр белгисиз. Эми аны өрт өчүргөндөн кийин лаборатория экспертиза иштеш керек, ошодон кийин болот да. Азыр канча кызматкер иштеп атат? Азыр 10го жакын расчет иштеп атат. Жабыркагандар болдубу алдан? Жабыркагандар жөнүндө маалымат жок. Ар,